3 айдан бери, 4 айдан бери чуркап жүргөндөр бар. Президент айтты эле го, силер карап койбойсуңарбы, айтып койбойсуңарбы? Ушундай маалыматтар бар, ушундай болуп жатат дейт. Сиздер берип атабыз, мындай кылып атабыз дейсиңер. Бул жерде чындыгында айтсаңар, дыйкандардын баарына кредиттер берип, иштери алдыга жүрүп, мамлекетибиз сонун когоз өнүгүп баратат да. Бирок сырткарга чыгып элди араласаңар, акыбалыбыз өтө начар. Банктар айтып жатыр, дыйкандар албаганына байланыштуу биз кайра акчаны кайтарып берип атабыз. Бул эмне деген нерсе? Бизге кайрылып атат дыйкандар. Ушундай маселе менен. Урматтуу Айбек Жапарович, ушул маалыматты текшерип көрсөк, биринчи жолу угуп атабыз. Силер ар дайым биринчи жолу калсаңар, сиз эл менен иштебейсиңер, биз элди кыдырып жүрөбүз, эл бизге кайрылып атат, ошол боюнча айтып жатабыз. Дыйканчылыкта жылдын аягында кредиттин кереги жок болуп калат да. Жылдын башында керек болот да, жаз келгенде. Сиздер жылдын аягында берип койсоңор, алар эмне кылат? Март, апрель айларында берсеңер, жазгы талаа иштерин иштетет. Ошол жумуштарын кылат да. Ошол убакта сиздер бербей күздө беребиз дегениңер бул болбойт да. Андан көрөк башка нерсеге бериш керек аны. Буга кандай карайсыз, министр катары? Урматтуу Айбек Жапарович, аябай туура маселе көтөрүп атасыз. Бул жерде Каржы министрлигинин дагы өкүлдөрү отурат. Бул республикалык бюджеттин чама чаркына жараша болгон кырдаал болду. Президент айткан эле 10 миллиард боюнча дыйкандарга жазда берилип бүтсүн, эртерээк бергиле. Ошол боюнча эмне болду? Айыл чарба министри аркылуу. Азыркы убакта өзүңүздөргө маалым болгондой, Урмат Айбек Жапарович конкурстук комиссия иштеп атат. Жогорку кеңештин 5 депутаты да ошол комиссияда мүчө. Азыркы убакта ошол агрокластерге 9 багыт боюнча агрокластерге кирүүчү агрегатор кайра иштетүүчү ишканаларды тандоо процесси азыркы убакта жүрүп атат. Анан ошол тандоо бүткөндөн кийин ошол каржылоо механизми башталат. Бизге келген маалыматтар боюнча айтып кетели. Банктар ошол дыйкандарга эч кандай кредит бере элек экен, көпчүлүгүнө бере элек экен. Биздин убакыт бүтүп калды, акчаны кайра биз которуп берип жатабыз деген да маалыматтар бар. Ошолорго кандай карайсыңар? Бул жерде МИФИН барбы? Өкүлү. 6 миллиард күнгө чейин берилип бүттү да турабы? Жок, Айбек мырза, белгилегеш керек, азыркы убакта бул толугу менен берилип бүтүлөк. Жылдын аягына чейин буюрса толугу менен берилип бүтөт. Акчаңар барбы бергенге? Эми жылдын аягына чейин Кудай кааласа ошол пландаштырылган акчалардын баары тең берилип бүтөт.